Verdin mi 13 yıl umurun uşunu üyü salıval dep cerdi. Dokumentin daha hoşu ver. Bir yıl aylan bay dokumentin ber. Artın çarga zakonu boyunca bizge veriş gerek mi? Afarmeleyenye borç gerek mi salgan üyler? Buna bol olacak. Oğlum da özünüz kılavuz, susun da özünüz kılavuz. Emit. Da işte kendin gereği yok biz. Bardığından talap boyu otaz işte gile de. Biz duruyoruz salpaktan. 34 yıl. Verbe yetek bizde. Ne tak oldun baldarınızı bilmeyin. Prezident gelip. Yerimden sizlere yapar günde elde üstünde yayva çiğirgen biz. Bu sizler görüp durgan Alatoo 3 konusunun Erkin Too 1 köçesi. Temir жолун жээгинде жайгашкан бул көчөдө 50'den ашык үй бар. Алардын айрымдарынын үйлөрүнүн кызыл китептери болсо, бирок көпчүлүгү президенттин мунапсынан кийин деле документтерин ала албай жатышканын айтышты. Садыр Жапаровдун чыгарган закону боюнча бизге бериш керек па, оформление болуш керек па салынган үйлөр? Мына болбой жатат. Арыз жазып киргиздим, эки жолу киргизсем bir daha atlet gelmedi. Bu uyga girmiştim bile de atlet bolgon jok. Antemi jetken jok. Kinoda var mı? Oşonday gününle jazıp. Arma oğluna gel atkanda türsüz gerek. Jazıp koyayın de atam. Oşontip jazayın de atam desem. Aytat sisti karmaytan da. Bol bol çoğu berip kalas dep. Anan kartaygan da kalcağındap jürmeyin dep. Toktop duram. Je olbosa jazı ile bak kilip koymak bun. Ana 27-nci berenen aytkanda kaçan bol. Geldim bar, öyde jakın bar alıp etti. Biz jürüz salpaktan. 34 üy. Berbe yetet bizge. Je tok oldun baldarınızı bilmeyin. Жарыш болот десе шалпактап тетияка чыкырса барабыз. Биз жөнүндө маселе козголбойт. Биринчи көчөнү эч ким карабайт. Көзөмөл керегибиз жок багыш ушул. Поезд жолго шылтайт, акимият карасаң теги шылтайт, футбол поле болуп жүрөбүз. Улуу кичи оору дебейт. Бизди адам катары көрбөй атат. Ушуну бир чечип берсе жакшы болот эле. Ооба, мындай проблеманы чечип берүүгө президент баш болуп аракет кылгандай көрүнгөн. Так ушул аймакка келип 2021 жылдын ноябрында Садыр Жапаров конуш тургундары менен жолуккан. Тегерегинде чарк айланган чиновниктерин ээрчиткен мамлекет башчы 2022 жылдын май айына чейин үй жайын салып алган тургундар бардык документтер менен камсыз болсун деген тапшырмасын берген. Президентти коштогондор баштарын ийкеңдетип, иш тез эле өз ордунан жыларын ишенимдүү туюндурушкан. Губернатор угуп турасыңар, башка акимдер, айрыкча ушу чүйдүкү акимдер бардыңар, чүйдүн райондун жетекчилери. Бир дагы Кыргызстан боюнча техпаспорту жок, кызыл китеби жок үй болбош керек. Колун үстүп ревизия кылып чыгып, бардыгын чечип беришиңер керек. Кимде ким чечпейт убагында, мына мен майга чейин убакыт беремин. Элди кыйнабай паспорту менен кызыл китебин бергиле тех паспорту менен. Бердиң ме 13 жыл мурун ушуну үй салып ал деп жерди. Документин дагы кошо бер. Бир жыл айланбай документин бер. А бербесең анда жазага тартыл. Анда мыйзамсыз бердиң ме? Анда значит жазага тартылыш керек. А элди кыйнабай паспорту менен кызыл китебин бергиле тех паспорту менен. Бирок карапайым калк ушул күнгө чейин өз көйгөйлөрүн өзү чечип келерин, кайрылган тараптан натыйжа болбой жатканын айтышты. Мен ушу 2013 жылдан бери жашайм ушу жерде, бирок ошо 2013 жылдан бери негизи эле биз бул жакка баарыбыз эле мына кошунулар баары билет, бул жердин бардык нерсени биз өзүбүз кылып келебиз апа, туурабы? Жолун да өзүбүз кылабыз, суусун да өзүбүз кылабыз. Эми китепти дагы половина адамдар алды дагы биз ала албай отурабыз. 2009 эле ошондо келсем тетиги жердин уже кызыл китептери чыгып биринчи партиясы берилиптир да. Анан ошондо деген тиги түрк жолуккан мага, Рустам деген киши. Ала бер, мына паспортпенда көрдүңбү, былтыр келгенсиң, мага жолуккансың. Кызыл китеби жок дедиң беле, мына булардыкы чыкты уже, сен деле ала бер, сен деле, сеники деле чыгат деген. Анан биз ошондо сатып алганбыз да. Ошондон бери канча жыл өттү? 2010 бери уже санабайсызбы, 13 жыл өтүп кетти да. 13 жылдан бери кызыл китеп деп чуркап жүрөсүз. Ооба, чуркап эле атабыз, улам билип коебуз, акимияттыкка бардык, сокулукка улам эле. Эмне деди? Аким болсо күтө тургула дейт. Аким демекчи, президент Садыр Жапаров жарандардын турак жайларынын документтерин берүүдө иш аткарылбай жатканынан улам облус жетекчиси менен район акимин кызматтан алган. Кызыл китеп бергенге тоскоолдук кылып атса, бардыгын айыл өкмөттөн баштап бардыгын шыпырып туруп кайра башкасынын койгон жанына. Бул сенин укугуң толук. Мурдагыдай депутаттар шайлайт деп отурбайсың. Эмне үчүн бердик ал укукту? Оперативдүү түрдө ушундай маселелерди чечип тургула. Элдин баарын Бишкекке келбесин, ошо райондон чечилсин деп силерге укук бердик да акимдерге. Толук укугуң бар мынакей азыр. Же туура эмес айтамбы? А укугуңарды жеке кызыкчылыкка пайдалансаңар, тим эле балекеттей пайдаланасыңар. Анан элдин, мамлекеттин иши келгенде эле анан
тармазит этип жылдырбай эле анын арт катарда бересиңер. Мен 3 ай срок бербедим белем ошондо. 3 айдын ичинде эң көп болсо 6 айдын ичинде чечип бергиле деп. 6 ай эмес 1 жылдан ашып кетти. Анан ызы чуу болгондо барып туруп анын 300 кишиге бердик деп мактанасыңар. 1 жылдан бери. Мындай иштегендин кереги жок биз. Бардыгынан талап коюп атабыз иштегиле деп. Андан бери бир далай убакыт өткөнүнө карабастан документке ээ бол электер көп. Тургундар өздөрү жашаган үйдө каттоолору жок. Ооруканаларга көрүнө албай, балдарын да окууга киргизе албай авара тартып жүрүшкөнүн билдиришти. Президент келип жер мунапсын жарыялап бергенде элдер ушундай аябай сүйүнгөнбүз. Бага канча 15 жылдан бери алдыбыз битеп ала албай эч жерге бир мындай юридикалык мындай кайрылуу кыла албай мындай айтканда учетто тизмеде жок адамдар катары жашап келгенбиз. Рахмат ушундай келип жер мунапсын жарыялап биздин көптөгөн китеп ала албай аткан мындай кыйынчылыкта жүргөн жарандарыбызды тагдырын чечип берди. Бирок ошол эле учурда мына өзүңүздөр көрүп тургандай ушул биринчи көчөнүн тагдыры азыр кыйын акыбалда туруп атат. Себеби бул адамдар китеп алганда буларга эч ким эскертүү берген эмес, что эмне бул жер охрана зонада турат, темир жолдун территориясына кирет деп эч кандай эскертүү болгон эмес. Эми ошол кезде жер сатканда баягы билесиздер жерчилер келип сатышкан, кызыл китебиңер чыгарып беребиз деп дагы мындай убадасын беришкен да. Анан эми ал убадага көптөгөн жерчилер турган жок. Биздин учетубуз жок. Учетубуз жок да. Китебибиз карабайсызбы? Кайдан учет? Ар кайсы жактабыз? Ар кайсы жерде жүрөбүз? Ар кимдин туугандарынын үйүндө ичинде, биякта, ар кайсы жактабыз? Бир эле семья канча эмеге тарап кеткендерди толтурат. Биз 4 киши жашайбыз, 4 жакта. Эмне 4 жакта эмне? Учетторубузчу. Бул үйдө эч кимдин азыр эчтиги жок да. Ар арга туугандардыкына турабыз. Мектепте биздин проблема. Больницага барышың деле проблема. Бир жака мисалы балдарыңдын башка бир эмеге барайын десең дагы бүт документтери ар кайсы жакта да. Мына менин үйүмдө например больной киши бар инсультта. После операционный 4 жылдан бери төшөктө болуп атат катуу. Эч бир больница карабайт, городской да карабайт. Айлам кетип Алото 1-2-ге коюп Пучикага койдум, чтобы скорый батыраак келиш үчүн. Сокулуктуку келбей жарым саатта. Аябай эле ушундай азап. Больницага барсаң карабайт бизди. Учетуң жок дейт, документиң жок дейт. Дагы өзүбүздүн тыңдыгыбыздан бүтүп атат баары. Биз Сокулук районунун акими менен байланышып мындай жооп алдык. Ушундай охрана зонада туруп атат мындайча айтканда. 50 метр жакын сал башкерип деген ичинде туруп атат. Жалпы республикалык комиссия карап чечим кабыл алып берсин ошону күтүп атабыз. Ошо комиссия качан карай турган болуп атат бизге ошо. Аны биз сунушту берип койдук республикалык комиссия мынаны кара мына күнү отур деп айта албайт экенбиз. Бүгүн да мен ошо ушул маселе боюнча кирип келдим. Карашо деди. Азыр комиссиянын төрагасы командир болуп келген келет ошондо жаңы жылга чейин коюп калабы балким жаңыдан кийин коюп калабы ошондо карап туруп чечип беребиз. Алар карап келсе биз ал жерде 61 гана үй бар аларды бизде даяр документтер баардыгы сразу өткөрүлөт аларды. Демек акимдин сөзүнө караганда баардык маселе жолго салынат. Ага убакыт керек. Бирок кайсы күнү, кайсы саатта бул проблемага чекит коюлат азырынча так кесе айтуу кыйын. Каңырыгы түтөгөн тургундар президенттин өзүнө кайрылуу жасашты. Биз канча жылдан бери ушул жерде жашайбыз, документке ээ боло албай жатабыз. Могу темир жол маселеси боюнча. Балдарыбыз кыйналып атат, өзүбүз да кыйналып атабыз. Больницага бара албайбыз, мектепке балдарды бере албайбыз. Аябай чоң көйгөй болуп атат. Эч ким чечип бербей атат. Ушуну сизге арыз да жаздык, арыз сизге жетпей жатат. Лично мен өзүм киргиздим эле, эч ким жооп бербеди. Ушул көйгөйүбүздү чечип берүүңүздү суранабыз. Күйүтүн ичине катып, азыркы бийликтен үмүтүн үзбөй турган элдин тилеги качан орундалат?